Жана ошондой эле СНСВ студиясына биз сулуулук салонуна дагы чакырууга азын сертификатын ойнотобуз. Бул 500 самга барабар сертификат. Бардыңыздар, ойноңуздар, айымдар ойноп, ошол жактын дагы сулуулук кызматтарынан колдонсоңуздар сөзсүз түрдө болот. Андыктан бардыңыздар муну ойнош үчүн деле, муну утуш үчүн деле Facebook-тагы таңкы 5-чи деген баракчага башпаңыздар. Ошол жактан тааныш болосуздар, кандай тапшырмалар болот, ошол жактан билсеңиздер болот.